Бир күнгө бербейбиз. Оштук кыздын видеосу талкуу жаратты. Берибизге бир эле мен эмес, Ош ыраазы, Ош ийилет сизге. Аллахым ыраазы болсун, Аллахым өмүрүңүздү узун кылсын. Мынау жолду ким билет, достор, мусор, страшный жер болчу да. Бул жерге еще велодорожка коюп койгонго могундайчы. Ошто бир дагы жерде жок болчу да, бир дагы жергечи. Могу жака эми оштуктар көргөн эмеспиз мындай велодорожка, ошондуктан мына жака басып кетип атабыз да. Негизи велодорожка могу, адамдардын баса турган жолу могу. Монтип даже шаарлардан бери коюптур. Эй, мэрди сурабагыла, биз мэрди бербейбиз Оштон, вообще бир күнгө бербейбиз. Мэрибизге чоң рахмат. Бүгүн 22-июлда Камчыбек Ташиев Сузак районунун Боз Чычкан айылында жаңы салынган турак жайдын ачкычын жергиликтүү тургун Абдували Анапияевке тапшырды. Иш чарага айыл жашоочулары да катышты. Саламат, кандай, жакшысыңарбы? Ден соолук жакшыбы, саламат? Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Тынчсыңарбы? Жакшы отурасыңарбы? Жакшы жүрөсүңөрбү? Жакшы, рахмат. Жакшы. Башымдан калпак түшпөсүн, жаным. Ушу калпак. Жок. Башымдан калпак түшпөсүн, жаным. Рахмат. Жакшы. Алла разы болсун кылган кызым. Алладан кайсыны. Рахмат. Саламат болуңуз. Кыргызстаның бийлеп жүрө берейин. Рахмат, рахмат, рахмат. Кандай, жакшысыңарбы? Ден соолугуңар жакшыбы? Жакшы отурасыңарбы? Ден соолугуң жакшыбы? Кандай, бала? Кандайсыз, жакшысызбы? Гай, бул ушул. А эми Аллахтан шартта ушинтип жүрө бер. Майли, бактым, майли, рахмат, рахмат. Мен ой, уялган адамга киргизбейм, мага киргизбейм. Ага, киргизип койдук. Керек эми. Досум, мына үйүң кулуп болсун. Ден соолукта бол, ойноп күлүп жүр. Мына кызыл китеби, мына күлүчү мына. Э? Мен карма. Ушул жерде өнүп, ошол жерде өнүп өсүп, бала чакалуу болуп, ойноп күлүп, небере чеберелүү болуп ойноп күлүп жүр. Биз да пенсияга чыкканда келип чай ичип турайлы ушул жерде. Амин. Мына ошо Камчы балабызга рахмат. Камчы балабыздын өмүрү узун болсун. Иши илгери, жолу ачык болсун. Көп жашасын. Ана мына үй сага изди куттуу үй болсун. Бул үйдө көп тойлор болсун. Бала чакаң менен тынч болун. Камчынын менен катташты сага насип кылсын. Далы, бисмилла рахман рахим, үй куттуу үй болсун. Кырга берин. Кырга берин ошондо. Ана. Мына. Мына. Кыркын, кыркын. Мына. Да, карман. Карман, апа, сизге карман. Рахмат, жаным. Кара, келиңиз. Келиңиз. Бисмилла рахман рахим. Жакшы үй болсун, э? Бисмилла рахман. Ма? Мына чакан жашнагай үй болуптур. Абдувалиге жетет. Өтүнүч коелу. А, мынягы да, охо, бияка бери болуптур. Суу барбы? А, суу бар экен мына. Бул качан ойлодук эле тоонун башына суу чыгып, а? Качан ойлодук эле тоонун башына суу чыгып, монтип суу чыгып турат деп мына. Боз Чычкан айылынын тургуну Абдували Анапияев бир уул, бир кыздын атасы. Ал көп жылдардан бери өз турак жайы жок, батирден батирге көчүп жашап келген. Муктаждыктан улам классташ досу Камчыбек Ташиевке кайрылган. Камчыбек Кыдыршаевич досунун суранычын кабыл алып, өз каражатына үй куруп берүүнү чечкен. 33 күндүн ичинде заманбап шарттарга жооп берген жаңы үй курулуп бүттү. Бул жакшылык Анапияевдин үй бүлөсүнө чоң кубаныч тартуулап, турмушун жаңы нукка өзгөрттү. Ден соолуктарын берсин, элдин адамы болсун. Аллага миң калга шүгүр. Ушунчалык камчы бар экен, неме экен. Ошого миң марта ыраазыбыз. Элдин атынан баарыбызга ыраазыбыз. Элдерге ушинтип неме кылып атат, жардам колун сунуп неме кылып жүрүп атат. Рахмат ошо камчыга. Боз Чычкан айылында төрөлгөнбүз. Ушул жерде окуп, ушул жерде чоңоюп, ушул жерде неме кылабыз. Анан чоңойгондон кийин аялым экөөбүз ушу Бишкекке барып, киши дыйканчылык кылып иштеп келели, ошол жакта жүрүп келдик. Бул жерде үй жок беле? Бул жерде үйүм жок болчу. Мен өзүмө шарт кыйыныраак болчу. Себеби бала чаканы багыш мисалы азыркы заманда эми кыйналыбыраак, буягына тартсаң, биягы жетпей, кичине кыйналып калдык эле. Ошого кайрылдык эле, рахмат. Сегизинчи класска чейин бирге окуганбыз, ушул жерде ойноп күлүп. Сегизинчи класстан кийин Терешке, досум Терешкеге окууга кетти, окуу жайына. Үй тапшыруу учурунда Сузак районунун Барпа айыл өкмөтүнө караштуу Боз Чычкан айылында бала бакчанын жоктугу көптөн бери көйгөй жаратып келгенин жергиликтүү жашоочулар Камчыбек Ташиевке билдиришти. Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев бул жана башка айтылган маселелерди тез арада чечүүнү өз колуна алаарын айтып, тийиштүү тараптарга жеринен тапшырма койду. Балдар бакчасынын курулушун тез арада баштоону милдеттендирди. Ушу балдарыбыз бала бакча деген, ушу келиндер ушундай айтты. Жер. Бала бакча. Жер барбы? Жер ажыратылган. Каерде? Мына айыл өкмөт билет. Мектептин жанында 45 соток жер трансформация. Кайсы, мынау мектеп жанында? Берагын, ошо берагын. Даяр жер, документтер бүткөн баардыгы. Келиндерибиз бала бакчада болсо терей беребиз дешти. Ылдыйдагы бала бакчаны баштадыңарбы? Баштадык. Срочно бирге баштагыла. Ана. Мына келиндерге айтып койгула, көбүрөөк төрөгүлө, болобу, биз саныбыз көбөйсүн, эли журтубуздун саны көбөйсүн, ошол кыргыз элибиздин саны көбөйсүн. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, «Регион». Элибиздин саны көбөйсө, балабызга машина кылып алабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом, атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт, бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды, эч кандай сөздү сүйлөбөйт. Баламдын «апа» деп сүйлөгөн сөзүн уккум келет ушул күнгө чейин. Кудайым пешенесине жазган экен, ушул эл арасында сүйлөп кетсе экен деген үмүтүм бар. Жардам бериңиздер, кыргыз элим, кайдыгер карабаңыздар. Врачтар менен сүйлөштүк, врачтар үмүт берип жатат, операциядан кийин баланын развитиясы өсүп, сүйлөйт дейт. Себепчи болуп жардам бериңиздер, 5 сом, 10 сом болсо да кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Бизден кайтпаса дагы, Алладан кайтсын сиздерге. Аллахым ыраазы болсун сиздерге. Себепчи болуңуздар, кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Биздин реквизит номерлердин баардыгы өзүмө караштуу, 0333 Зинат Э деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп чыгат. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим, жардам бериңиздер.